Кыргызстанда жыл башынан бери 5000ден ашык жол кырсыгы катталып, андан 729 адамдын өмүрү кыйылды. Керек болсо, жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн вице-премьер министр Темир Жумакадыров да жол кырсыгынан ажал тапты. Эфирде ыңгайсыз суроолор, бул чыгарылышта адам өмүрлөрүн алган 3 жол кырсыгы жана андагы жазадан качуу аракеттери тууралуу сөз кылабыз. Кана ке мама? Папа кана? Мама, папа. Бир жарым жаштагы айыманын апасыз чоңоюп жатканына 4 айдан ашты. Тили чыга элек болсо да, бул дуруктап анын сүрөттөрүн өпкүлөйт. 19 жаштагы Айсанат Борбашева ушул жылдын 17 июлунда каргашалуу жол кырсыгында көз жумган. Анын ата-энеси Орду Толгуз кайгыга батып, ботодой боздоп, кичүү кызын жоктоп келишет. Алар кызынын өлүмүнө күнөөкөр адам акчанын күчү менен суудан кургак чыгып кетет деп кабатыр. Мынакей кичинекей кызым калды. Неберем жаңы эле бирге чыккан ошо малды. Азыр 1 жаштына 4 ай болуп калды. Бизге оор действительно эле. Кызым дестейм мен. Күнүгө эстеп илейм ал кызымды. Күлгүндө өчүргөн эле кыйылды бир келе соо. Акмактардын айынан ичкиликке тоюп алып жолдо эмнеге кетип баратканы көздөрүндө көрүнбөй. Уялбай туруп дагы күнөө мен мойнума албайм деп айткан жер эле мага ошо эме оор тийип атат. Айсанаттын өмүрүн алган жол кырсыгы 17 июлга караган түнү саат 12 жарымдар чамасында болгон. Анда токмоктун Бишкекти көздөй чыга беришинде келаткан Toyota Forerunner менен батыштан чыгышка бараткан Honda Stream үлгүсүндөгү автоунаалар кагылышкан. Эң кызыгы жол тандабастын рулунда Бишкектин 1 май районунун прокурору Гүлнара Акимбаеванын жардамчысы Данияр Сейталиев. Ал эми Honda Streamде 4 аял, 2 эркек болгон. Жеңил унааны кырсыкта каза болгон Айсанат Борбашеванын күйөөсү Айбек Исаев башкарып келаткан. Айбектин айтымында Айсанат ошол күнү медициналык коллежди аяктап, 3 кургусу менен Гавайи эс алуу жайында дипломдорун майлап жүрүшкөн. Айбек досу Нурболот экөө кече аяктаган соң аларды алып кетүү үчүн барышкан. Ошентип алар Гавайиден келатып токмоктун кире беришиндеги миллион кафесине токтомок болуп сол тарапка бурулушат. Toyota Forerunner ошол маалда келип сүзөт. 60-ка снизитеттим скорости. Жак жакка жетип калганда уже поворотник берип сол жакка алдым да. Линиянын жанына алып. Могука жеткенде токтодум кадимкидейчи. Токтоп, бактан 1-2 машина өттү окшойт. Тиги КамАЗтай жерден, кызыл КамАЗтай, ошондой жерден. Эми любой киши кайрылат да ал жерденчи. 60 менен келатса любой күтүп тура бермек беле 2 саат ушул жерде. Алыс болчу. Алыс болчу да. Кадимкидей маневр жасадым. Киргенде эле мгновенно жан болуп калды. Мен мындай кирдим уже. Мындай киргенде дөңгөлөктөрүм кирген тарс удар болду. Жан болуп калды мындай. Бул места бараткам да, бул жер бош болчу да. Ар жакта Мерседес турган, биякта бош эмес 2 машина турган. Киргенде эле удар болду. Катуу соккудан улам Honda Stream'дин эң арткы орундугунда келаткан Айсанат арткы терезеден ыргып барып 10 метрдей жердеги алыштагы сууга түшөт. Калган 3 кыз оор жаракат алып канга боёлот. Алапайын таппай калган Айбек менен Нурболот Айсанатты издеп карбаласташат. Арт жана сүзгөндө машина айланды да. Айланганда арткы лобойунанчы. Ал жерде эме турган. Сифира Nissan. Ошонун эмесине тийиптир. Лобой арткы эмесинде мондай сынган из турат, көрдүңөрбү? А, сифираны алып кеткен да. Ошого тийип, үстү дагы кичине мыйрыйып калган. Бул хозяйкасы айтат, могу жерде бар болчу дейт. Могу жердечи.
жок дейт ошондо сым коюптур. Ушуга да илинген окшойт да, келинчекчи. Мунака түшүп калыптыр да түзүнөнчү. Эстет моун жулуп кетип аткан эми. Суу бар болчу ошондо эле? Суу ушундай эле бар болчу да. Алып чыкканда бетин көмүп туруп турат, түп түсүнөн жатып калыптыр дейт бакыш. Honda Stream'deki 5 öğünü tez yardım kızmatı alıp gidip, giyinçerek tavılgan Aysanat'tı taksiz cigit öz maşinesiminin oğurkanak alıp cünöyt. Anda çoğulgandar sudan tavılgan gelinge algaçkı medicinalık yardım görsütüğü hareket kılışkan. Tilekke karşı al oğurkanaka jetpe üzülgün. Adam ölgün Moşol Kımguut Maal'da Toyota Forerunner'den aydı uçusu okuya olgun yerden iz yaşıruğa ülgürgün. Ben taksi oydet türgüm. Ошака барып келем, теткирип барып калгам. Ошол местодон чыгып жолдун дигил бетине өткөм менчи. Айланып. Анан жана кырска кабылган стрим ошо мен жака бурулган аткан да, поворотун жанып бурулуп аткан. Анан биякта жип деле келаткан. Бир алыс жакта келаткан, жакшы эле бир скорость менен келаткан окшойт. Ошо анан келип эле сүзүп калды. Сүзгөндө кадимкидей жиптин аркасы көтөрүлдү да. Ал где-то бир жүздөн өйдө болушу мүмкүн. Жүздөн өйдө болот. А бирөө жүздөн ылдый жок да. Биз эптеп эле кыздарды чогултуш керек болду, потому что недо водители болуп калды да. Водитель ким экенин бизге эмеси жок болуп калды. Главное кыздарды куткарыш керек, эртерээк скорый менен алып барыш керек. Андан кийин баары кеткенден кийин барсак машинада эч ким жок. Машинада эч ким жок. Анан ошол жакта күбөлөрдүн айтымында мындай дептир да. Мен прокуратурада иштейм. Тиги ГАИлер келген убакта прокуратурада иштейм. Корчкасын көргөзүп эле күбөлөр айтышты, корчкасын көргөзүп эле мен эртең бүт баарын акча менен бүтүрүп алам деп айткан дейт. Тергөөнүн маалыматы боюнча Данияр Сейиталиев рульда өзү отурганын дароо мойнуна алган эмес. Ал иштен айдалам деп корккондуктанбы, айтор кырсыктан көп өтпөй Азат Жумаев аттуу тууганы менен сүйлөшүп, рульда мен болгом деп айттырууга көндүрөт. Авария болгон учурда Бишкекте уктап жаткан Азат таңга жуук токмоктогу милиция бөлүмүнө барып, жол кырсыгын мойнуна алган түшүнүк кат жазмай болот. Бирок тергөөчүлөр Toyota Forerunner'дин ичинен прокурордун жардамчысына таандык кызматтык күүлүк жана кандын издери бар экенин айтканда, Азат Жумаев тууганына жардам берүү ниетинен аргасыз баш тартат. Муну анын тергөөчүгө берген көрсөтмөсүнөн да көрүүгө болот. Айтмакчы, Сейиталиевдин машинесинен күбөлүк менен кошо 27 токтотулган кылмыш иштеринин материалдары да табылат. Маркум Айсанаттын мыйзамдуу өкүлү Сарылбек Борбашевдин маалыматы боюнча, Данияр Сейиталиев ыкчам кызматкерлер тарабынан токмокто жашырынып жүргөн жеринен колго түшүрүлөт. Мас деп мен эмне үчүн айтканга акым бар. Эгерде бул правила дорожного движения билет прокурор өзү билет. Эгерде бул правиладан азыр бүгүн күнөөм жок деп атат. Я ехал по своей полосе деп атат, э? По своей полосе кетип баратсаң, бул астыңан чыга калып туруп сага машинесин тоссо, аварияга бул күнөөлүү болсо, сен эмнеге качасың? Эмне эртеси күнү гана сени тапты кечке маал 3-төн кийин? Бул мастыгын инъекция алып туруп, канын тазалатып туруп анан только к концу дня его нашли да. Он сам не появился, его нашли. Кыскасы, Сейиталиевке карата кырсыкта каза тапкан жана жарадар жүргүнчүлөргө жардам бербей качып кеткени үчүн кылмыш жаза кодексинин 281 жана 121 беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, 2 айга камакка алынат. Бирок прокурордун жардамчысы кийин боштондукка чыгат. Андан бери Токмок шаардык сотундагы териштирүү 3 ирет артка жылып, 2 жолкусуна прокурордун келбей калганы себеп болгон. Деген менен Данияр Сейиталиев өзүн күнөөлүү деп эсептебейт. Ал жол кырсыгына тескерисинче Honda Stream'дин айдоочусу себепкер экенин айтууда. Анын ишендиришинче, өз жолу менен келатканда Honda чукул буруп алдынан чыга калган. Ар жактан бери келатканда баягы светофор турат вокзалдачы. Бери айдаганда баягы кандай скоростной машина болбосун, ал баягы чоң ылдамдыкты ала албайсың да. Жай эле бир 60-70 менен эле өтөсүң ал жерденчи. Ошентип келатканда жанагы алдыма келаткан машина менин алдыман чыкты дагы, торуп чыкты дагы, ошон менен мен жетишпей калдым. Видеодо көрсөңүздөр, мен баягы педальды басып, все меры предпринял для предотвращения ДТП да. Ошенткенде дагы баягы машина токтолгон жок.
токтолбой эле баягы. Ал да машине жүрүп келаткан, мен да машинем жүрүп келаткан. Ошондон удар болуп, меники машинем ары барып токтоду да, бактысыз токтоду. Сейталиев алгач берген көрсөтмөсүндө кагылышуунун алдында унаасын оңго бурууга араң үлгүргөнүн айткан. Андай болсо, Honda Stream'ден быйтамак тургай аны атайын кууп сүзгөн болуп калат. Жол кырсыгына ким күнөөлүү экенин сот аныктайт деңизчи, бирок биз Сейталиев эмне себептен жабыркагандарга жардам бербей, окуя болгон жерден качып кеткенине кызыктык. Анын үстүнө Сейталиев мурда кумтордо куткаруучу болуп иштеген экен. Жыал кырсыктан өз жанын куткарганга ашыкканбы? Менин оюм мындай, эгер ал адамды сактап калыш мүмкүн болсо, менин оюмча ошонун жанындагы адамдардын баары барып сактап калмак да. Себеби дегенде мен ал машинеде ким бар экенин баягы билген да жокмун, көргөн да жокмун чынында. Действительно, в шоковом состоянии баягы эмне болуп кетти деп эле баягы барып эле басып кете бердим да. Ошентип анан кийин токмокто досумдукуна кайра келдим да, кайрылыпчы. Автотех экспертиза Сейталиевде кырсыктын алдын алууга мүмкүнчүлүк болгон эмес деп корутунду чыгарган. Бирок таң калыштуусу ошол эле экспертиза жол тандабас канча ылдамдык менен келип сүзгөнүн аныктаган эмес. Алар муну тормоз тепкенде асфальтка түшчү издин жоктугу менен түшүндүрүшкөн. Бул жол кырсыгы болоору менен бир катар маалымат каражаттары прокурордун жардамчысы Данияр Сейталиевтин рульду мас абалында башкарып келатканын жазып чыгышкан. Борбашев соттук медициналык экспертиза көрсөткөн ийненин издерине таянып, Сейталиев канын алкоголдон тазалаткан деп ойлойт. Мага 2 депутат келген. Жогорку кеңештин 2 депутаты келген. Эми Сакен Байкем баягы кечирип коюңуз. Ичип коюптур деп. Эми алардын сөзү ал сөз эле боюнча боло берет дечи. Ал не будет иметь юридическую силу. Но приходили, мне говорили, ичип коюптур Байкем, кечирип коюңуз депчи. Бирөө бажасы, бирөө Исаев канат келген. Борбашев бажасы деп парламенттеги Кыргызстан фракциясынын депутаты Асылбек уулу Дамирбекти айтып жатат. Алардын сүйлөшүүгө барганын Сейталиев өзү да ырастады. Сейталиев 2 күн мурда ичкенин моюндап, бирок кырсык учурунда соо болчумун деп ишендирүүдө. Кээ бир учурларда ичкендер күндөр болот. Мен действительно 5-чи күнү тойдо болгом. Тойдо болуп туруп ошондо ичилген. А 6-чы, 7-чи күнү мен ичпей эле баягы рульда отуруп эле көлгө барып келгем, айтып атпаймынбы. Анан эгер ошончолук эле баягы мас болуп ошол жерде машина айдап жүрсөм, билбейм каяктан токтойт элем мен андай болсо. Ал арада Сейталиевдин жактоочусу кырсык болгон жерде тартылган тасмага таянып, Honda Stream'дин айдоочусун айыптап жатат. Бирок тасма караңгыда, анын үстүнө алыстан тартылгандыктан так кесе бир жакты күнөөлөп болбойт. Адвокат кырсыкты тыгыр иликтебегени үчүн тергөөчүлөргө да нааразы. А почему не проверили? Эмне үчүн тергөөчү Honda'нын айдоочусун химиялык экспертизадан өткөргөн эмес? Эмне үчүн ишти созуктурушту? Мен жактаган адам доснукунан келатса, алар Гавайиден келатышкан. Алар аялынын бүтүрүү кечесин белгилешкен. Эмне үчүн анын ичип ичпегенин текшеришкен эмес? Эмне үчүн тергөөчү Гавайиден видео тасмаларды алган эмес? Мен бул баланы көрүп аяп кетип жатам. Анткени анын көздөрү эле айтып турат күнөөкөр экенин. Тергөө Данияр адамдарды коркунучта калтырган деп айыптап жатат. Бул берене менен күнөөлөөдөн мурда ал адамдардын коркунучта калганын көрүшү керек болчу. Данияр аларды көргөн эмес. Алар жөө турганда сүзүп кетсе бир жөн. Бул жерде 2 машиненин кагылышуусу болуп жатпайбы? Кийинки соттук териштирүү 4 декабрга белгиленди. Эгер сот тагылган айыптар боюнча күнөөлүү деп тапса, Сейталиев 3 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылып, айдоочулук күөлүктөн 1 жылдан 3 жылга чейин ажыратылышы мүмкүн. Кыргызстанда 2003 жылдан бери жол кырсыгынан каза болгондордун саны 11 000 адамдан ашкан. 65 729 адам жол кырсыгынан жаракат алды. Эгерде бул сандарды Ооган согушундагы жылдарга салыштырсак, 11 жыл аралыгында курман болгон Советтер Союзунун аскерлеринин саны 13 835 адам түзгөн. Жарадар болгондордун саны 53 753 адамга жеткен. Акыркы 3 жылда Кыргызстанда 20 000 жол кырсыгы катталган. Андан 3020 адам өлүп,
29804 адам ар түрдүү жаракат алган. Ушундай эле каргашалуу жол кырсыгы Чолпон Атада 1-октябрда катталган. Анда Mercedes-Benz E420 катуу ылдамдык менен келип, тез жардам унаасын сүзүп, 5 киши көз жумган. Алардын арасында кош бойлуу Адылбек кызы Аида да бар болчу. Тез жардам унаасы кырсык болгон учурда толготуп жаткан Аиданы көрөтүү үчүн ооруканага алып бараткан. Небере жыттайм деп чыдамсыздык менен күтүп жаткан эне сүйүнчү ордуна суук кабар угат. Жалгыз кызын жоготкон эне райондук соттун алдына чыгып, күнөөлүүлөрдү жазалоону талап кылды. Боюндар болчу, туурам деп эмеге турадомго скорый чакыртсам, 3:30-4:00 машина менен кагып кетишти. Бул рульда кыз экен. Ошол рульда кызды сот эметет деп атат да, аз айтат суроо күн, булар кырсык деп атат да. Эми мас экен аларчы. Анан баланын суроону азайтып, аны да чыгарып кетип атат. Ошолорду чыгарбайт, мыйзам чегин деп карап бергендерди суранам мен силерден. Менин жалгыз кызым болчу. Неберем да жок, жок дегенде неберем калса эмне? Беш адамдын өмүрүн алган Mercedes'тин айдоочусу 23 жаштагы Жибек Нуркулованын мас экени аныкталган. Анын жанында унаанын ээси Тахир Талабаев да бараткан. Экөө тең 2 айга камакка алынган. Аларга кылмыш жаза кодексинин 281-беренесинин 3-чү жана 4-чү пункту боюнча, башкача айтканда, мас абалында унаа башкарып, бир нече адамдын өмүрүн алган деген айып тагылууда. Mercedes мүлгүшүндөгү автоунаанын айдоочусу болуп ролду башкарып келаткан бул Нуркулова Жибек Даниярбекова деген жаран болгон. Биз бул жаранын үстүнө баягыда айтылган 281-беренени 3-4 бөлүгүндө кылмыш жаза кодексте көрсөтүлгөн кылмыш жоосундары менен иш козгоп эмеге алабыз. Анан ошол автоунаада жүргүнчү болуп келе жаткан Таламбаев Такир Султанжаныш деген жаран бул ошол автоунаанын кожоюну болуп табылып, биз баягы алдын ала териштирүү иштерин жүргүзүп эмеге алганда ошол факт боюнча 284 беренеде көрсөтүлгөн факт боюнча иш кылмыш ишин козгоп, окуя болгон күнүнө тез аранын ичинде баягы чечим кабыл алып кылмыш ишин козголду. Анткен менен жабырлануучулар күнөөлүүлөр жазадан оңой кутулуп кетет деп коңгуроо кагып жатышат. Аварияда Аиданы коштоп бараткан анын 27 жаштагы бөлөсү Динара да ажал тапкан. Ал күйөөсү менен ажырашып, эки баласын жалгыз бой Чолпон Атада маляр болуп иштеп багып жаткан. Ал өлгөндөн кийин күйөөсү сөөгүн талашып, ак сууда жерге берет. Маркум Динаранын апасы күйөө баласы Mercedes'тин ээлеринен 180,000 сом акча алып, тосмо арыз жазып бергенин айтып, боздоп жатат. Анын бул кадамы мас айдоочуну жазасыз калтырат деп кооптонот боор ачыган эне. Эки баласы бар, анан өткөндө скорыйдан толготуп бөлөсү менен келатып каза болуп калган. Түнкү саат 3:00-3:00 өткөндө мага чалып, мама ушинтип толготуп атат деп, анан келатканда артынан келип жанагындай Mercedes машина менен келип сүзүшүп, анан каза болуп калды. Анан ошол анан тиги эме кызымдын эки баласы жетим калды, анан аяктан да эч кимден жардам жок. Жанагы күйөөсү деген 180,000 сом алып алыптыр тияктан барып, ЗАГСы да жок. Ажырашып жүргөн экөө таякты көп жеп келчү да үйгө. Анан ушу акыйкат жөн жанагындай мыйзам чегинде жардам кылсаңар деп суранат элем мен. Ушунун жазасын тартса жакшы болот эле. Анда чыгып кетет деп угуп атабыз, колунда бар немелердики экен деп. Ошондон алып алыптыр 180,000 сомду, отказной жазып берип. Алар келип да койгон жок үйгө. Ошолорун анан балдарды да сурайын, суранарын балдарга да жардам берип алып берсе деп суранып аткам. Менин көзүмчө сабап атат да, ЗАГСы да жок, эчтекеси жок. Ушул эле жол кырсыгында 35 жыл төрөт бөлүмүндө иштеген тез жардам кызматынын фельдшери Марипа Садыбакованын да өмүрү кыйылды. Анын артында жалгыз уулу калды. Өзүнүн ишине ар дайым так керек болсо жумуш дегенде ошо мени унутуп калчу экөөбүз эле.
үйдөн кейде кейде эле кезиксиң кечинде, ошондо дагы кечинде да кетип калчы. Ушу бала кезинен баштап эле иштептир 1983 жылдан бир 35 жыл болмок экен могу 2018 жылы. Биз могу сот ушул ишти акыйкат мындай адилеттүү карап болгон ошол биздин талабыбыз. Анан буларды мындай жөн гана кырсык деп айта берет биздечи кыргыздан. Эл кырсык эмес булчу. Бул жанагылардын шалакылык айылынан келип атат да бүт барчы. Буларды жөн гана мындай күнөөлүү катары буларды как террорист катары жазалаш керек да. Мен ошону талап кылам. Соттук териштирүү Ысык Көл райондук сотунда 14 декабрда башталат. Эгер сот мас айдоочуну күнөөлүү деп тапса, 8 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратылып, айдоочулук бөлүктөн 3 жылга чейин кош айтышат. Алтынчы ноябрга караган түнү Ош Бишкек жолунун таш көмүр аймагында катталган окуя эң ири авто кырсыктардын бири болуп калды. Анда Honda Stepwagon менен МАН үлгүсүндөгү газ ташуучу унаа сүзүшүп 10 киши жеринен мерт болгон. Каза болгондордун 9у 30 жашка чейинкилер арасында 6 айлык наристе да болгон. Honda'нын жүргүнчүлөрү Орусияга иштегени баратышкан. Күөлөр газ ташып бараткан айдоочу мас абалында болгонун айтышкан. Бирок тергөөчүлөр тиешелүү экспертизанын жыйынтыгы чыга электигин айтууда. Кандай болгон күндө да Каргашадан 10 киши каза тапты. Алардын артында 16 бала жетим калды. Канча класста окуйсуң? 2-де. 2-де? Ооба. Анан мектепте жакшы окуйсуңбу? Ооба. Кандай окуйсуң? Бир күндө канча беш аласың? Чап. Көп. Кырсыкта өзгөндүк бир тууган Абдувалиевдердин Хуснидин жана Фахридин аттуу балдары каза болгон. Фахридиндин артында аялы, оорулуу энеси, карындашы жана 4 баласы калды. Хуснидиндин артында 2 баласы жана кош бойлуу аялы аза күтүүдө. Экөө тең үй бүлөсүн жалгыз бакчу, кан жутуп турган бүлөөлөр эми кантип күн көрөбүз деп баштары маң. Бир күндө 10дан 30дан адам өлүп турса, эртең дагы көбөйүп атат. Утурга караганда ошончо көбөйүп кетти, мына телевизорлорду көрүп атабыз. Ошолорду караш керекти. Түнөлдөн өткөрүш мүмкүн эмес эле, түнөлгө акча төлөй турган жерден. Камералар бар ошол жерде. Ошол жерде 200 сом берсе кете берет да, койдуру кой бар деп. Бизде коррупцияны жоготобуз, жоготобуз деп коррупцияга кирип эле кетип атабыз. Ошол коррупцияны немесинен, касабатынан мына ушунча адамдар азыр каза болуп атат. Канча адамдар жетим калып атат. Канча адамдар буларды аркасынан азыр иштен калып, башкадан калып аркасынан жүрөбүз азыр. Ошолорду мамлекеттен суранабыз. Шуну көрүп берсин, текширип берсин. Бир акчасы барылды эле сөзү оң болбостон, али мынандай жетим жесирлерге мамлекет карасын. Ар бир семьянын өзүгө жараша проблемасы бар. Мен ашыны бир деги кыла алышым мүмкүн, кыла албай калышым мүмкүн. Азырынча бул иш качан тергелип бүтөөрү белгисиз. Факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 281 беренесинин 3 пункту боюнча кылмыш иши козголгон. Бирок кырсыкта мандын айдоочусу да каза болгондугуна байланыштуу жоопкерчилик кимге жүктөлөрү белгисиз. Авто унаанын кожоюну камакка алынган эмес. Эгер сот унаа ээсин күнөөлүү деп тапса, 10 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Мына ушундай жол кырсыктарынын күн санап көбөйүшү, ошол эле учурда жоопкерчиликке тартылгандардын аз болуп жатышы парламент депутаттарын кылмыш жаза кодексин өзгөртүүгө түртүүдө. КСДПчы депутат Дастан Бекешевтин демилгеси менен аталган кодекстин 281 беренесинен 285 беренесине чейин өзгөртүү сунушталып, эки окуудан колдоо тапты. Өзгөртүүгө ылайык, эми адам өмүрүн алган жол кырсыгы болсо, эч кимдин арызы жок эле кылмыш иши козголот жана тосмо арыздар менен ишти токтотууга бөгөт коюлат. Бирок Бекешев бул өзгөртүү кабыл алынган күндө деле акчалуулар аны быйтап өтө бериши мүмкүн деген ойдо. Жоопкерчиликке келгенде биз жөнөкөй жарандарды да тартылабыз. Мындай милиционер болсо, депутат болсо, прокурор болсо, сот болсо, министр, премьер-министр болсо, аларга мыйзам тийиштүү эмес да. Андай биз ошондон биз качпасак, эч качан биз оңолбойбуз. Малды уурдаганда сөзсүз түрмөгө отурат да.
А кишин сүзгөндө тиги киши өлүп калса, киши түрмөгө даже не то что түрмөгө, правадан даже ажырабайт да, күбөлүктөн ажырабайт да. Ушундай эле жолго чыгып, ушундай эле айдай берет да. Депутат кырсыктардын алдын алуу үчүн комплекстүү чараларды сунуштайт. Алардын бири жол коопсуздугун камсыз кылчу инспекторлор арасындагы паракорлукту жоюу дейт ал. Бекешев, эгер инспектор жол эрежесин бузган айдоочудан пара албай, мыйзам чегинде жазаласа, мындай кырсыктар азаймак деп ойлойт. Мыйзамды эч ким коркпой калды да, ошол эле КАИК кызматкерди эч ким коркпой калды. Эмнеге биздин жарандар Россияда жүргөндө, мисалы мен Москва мына 2 жума мурун барып келдим. Таксист менен жүрүп калдым да, бир таксист биздин жаран. А акырын айдайт. Ой дейт, биякта катуу айдасаң сразу токтоп коюшот. Катуу мындай чоң штрафты коюп коюшот дейт. Зачем мага дейт, мен лучше акырында гана айдай берем дейт. А бизде биякта эч ким коркпойт. А кой мен 100 сомду берем ти гаишникте, гаишнике ошол мен бүтүрөм деп. Менин оюмча эч ким коркпой калды гаишниктерди, мыйзамды. Ошондуктан көп мындай проблема болот деп. Гаишниктер айтып атышат 83% бул айдоочу күнөөлүү. Менин оюмча 83% бул гаишниктер өзүлөр күнөөлүү да. Себеби өзүлөр өзүндө сыйлашпайт да. Кармаганда жоопкерчиликке тартыш керек. 200 сомду там чөнтөккө салбай эле мындай ачык эле бюджетке толтуруп, анан бюджеттен биз даже атайын жазганбыз. Алар 25% алышат ошол жерден. Мен билбей жатам да, эмнеге дагы эле ушундай бизде практика болуп атат да. Атайын жазганбыз. Бизге айтышкан да, гаишниктер өзүлөр келишкен да. Бизге ушундай кылып берсеңер, биз эч качан взятканы албайбыз. Мына кылдык дагы эле алуучу. Анткен менен Ички иштер министрлиги кырсыктардын 83%ына айдоочулар өздөрү күнөөлүү экенин айтып келишет. Алардын анализи боюнча кырсыктардын 33%ына катуу ылдамдык, 24%ына туура эмес маневр жасоо, 11%ына каршы тилкеге чыга калуу жана 9%ына мас айдоочулар күнөөлүү. Бирок жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы паракорлук факторун да четке какпайт. Жол кырсыктары боюнча бир тараптуу эле айдоочулар же тигил күнөөлүү деген болбойт. Бул комплекстүү иш чара. И ошол эле комплекстүү иш чаранын бирөө бул ошо Ички иштер министрлигинде патрулдук милицияда коррупция дагы сөзсүз түрдө бул жерде бар. Себеби дегенде мына ошол жол эрежесин бузгандар өзүнүн жоопкерчилигинен кутулуу максатында бирөөлөргө бир материалдык нерселерди чыгым сунуштап акча беребиз же башка нерселер ошо менен өзүнүн күнөөсүн баягы жаап жашырып кетип аткан фактылар бар экенин билебиз. Ошол эле биздин кызматкерлер тарабынан дагы таза эмес кызматкерлер бар. Мына ошон үчүн биз азыр мына жылдын башынан бери ошол күнгө чейин 9 кызматкердин үстүнөн кылмыш иши козголуп, алар уже азыркы күндө кызматынан кетти. И ошон менен биз дагы алардын үстүнөн дагы эле ошо коррупцияны жоготуу боюнча тиешелүү иш чараларды жүргүзөбүз. Кыргыз өкмөтү жол коопсуздугун камсыз кылабыз деп убада бергени менен иш жүзүндө жыйынтык аз. 5 жылдан бери коопсуз шаар долбоору ишке ашпай, эми азыркы өкмөт шаарлар акылдуу болот деп телемизүүдө. Майы кызматынын аты бир нече жолу өзгөртүлдү. Затынан кабар жок. Коопсуздук кеңеши жол коопсуздугун реформалоо максатында 6 чоң бөлүктөн жана 103 бөлүмчөдөн турган жалпысынан 148 иш чаранын планын иштеп чыккан. Буга байланыштуу Темир Жумакадыров башында турган бир нече жыйындар өткөн. Тагдырдын жазмышы менен жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн вице-премьердин өзү да жол кырсыгынан жан берип отурат. Жогорудагы 3 кырсыкта тең айдоочулардын мас экендиги айтылды. Күнөө кимде гана болбосун, мас айдоочу жан кечтиге барабар экени айтпаса да түшүнүктүү. Айдоочулук күбөлүк менен жоопкерчиликти алганды да үрүнөлүү кан жол каталарды кечирбейт эмеспи?